Салам, мистер достор. Аманчылыктын өзү бакыт демекчи. Бизди жаратканыбыз бактылуу инсан кылып жаратып койгон. Негизи эле бардык мүчөбүз ордунда, акыл эсибиз дегендей. Ошол нерселерди эгерде туура багытта колдонсок, албетте жакшы күндөрдү жашоодогу жакшы көзүрмөндөрдү өзүбүз көзүбүз тартуулай алат экенбиз. Баардыгыңыздарга тааларым, ушул кичинекей чүпкөңүздөр, кичинекей балапаныңыздар, жүрүңүздөр көп болсун. Достордун жакшылыгын көрүңүздөр. Силер чоңоюп, бири бирин карап, аралашып, бири бирин ойнотуп калыштыр, чоңоюп. Айыма, элиме чечисин карап калыштыр. Чыдыгы эс ала турган бир куракка келдим. Силерге да каалайм. Көп балалуу болуңуздар. Балдарыңыздар батыр чоңоюп кетсин, оорубасын, жакшылык болсун. Баардыгыңыздарга салам жолдойбуз. Ысык салам. Байдан.